Фи кулли би'рин далвуха. Эми ар жерде ар кандай да: бул кудуктун челеги башкача, Оштун челеги, Жалал Абаддын челеги башкача. Кайсы челекке карап туруп, анан кийин өкүм беребиз десе, ар бир кудуктун өзүнүн челегине карай берели. Чоңураак челек болсо ошо, кичинекей челек болсо деле ошо. Мурдагы аалымдар бул челек эле деп койгон, эч ким аны баяндаган эмес. Бирок биздин китептерде айтат: эгерде орточо челек боло турган болсо, ошо менен чыгарылат. Бир орточону алалы. Мисалы үчүн, бир чоң челек болсо, ага үч, орточо челек боло турган болсо, бир алганда үч эсептелсин деген дагы аалымдарыбыз бар. Анан Абу Ханифадан дагы бир риваят бар экен. Ошол челектер кандай болсун десе, са, пайгамбарыбыздын жанагы өлчөй турган бир са деген өлчөм болгон, ошонун өлчөмүнчө болсун дейт. Бул риваят Абу Ханифадан Хасан бин Зият ал Лулуи деген адамдан, аалымдан риваят кылган, Абу Ханифанын шакиртинен. Бул сөз эмне, ханафи мазхабта алсыз деп эсептелинет. Андан кийинки маселеге турган: وإذا لم يمكن إخراج جميع الماء نزح 100 دلو إلى 300. Эми сууну баардыгын чыгаруу мүмкүн эмес экен. Эмне себептен мүмкүн эмес? Түбүнөн оргучтап чыгып турат экен. Эсептеп 20 челек, 40 челек дейин десек эле, кайра толуп кала берет экен. Аны кантебиз десе, ида ла юмкин ихраж жами'ал, суунун баардыгын чыгаруу мүмкүн болбой турган болсо, нузиха миата далватин, миата, 200 челекти алат экенбиз. Жана суунун баардыгын алыш керек деген маселеде, иля 300гө чейин болду. Андан кийин суу чыкса деле болду, эми түбүнөн чыккан суу таза деп өкүм берет экенбиз. Себеби көбүнчө чоң кудуктардын баардыгы ушул 300, 200 челектин тегерегинде суу болот экен, андан кийин түбүнөн чыгат экен. Ошого жалпы аалымдар эмне, адамдарга жеңил болуусу үчүн, болбосо кечке сууну чыгара берип ысырап болот, анан аны тазалаш үчүн кыйын болот. Ошентип бул дагы, иншалла, ушул маселе. Бизде көбүнчө айтабыз да, ханафи мазхабында мынау захири риваядан алынган маселелерде көбүнчө Абу Ханифанын сөзүнө фатва берилет. Бирок ушул маселеде, мына азыркы окуган маселебиз, имам Мухаммаддын сөзүнө фатва берилген. Ушул сөз имамдын сөзү. Имам ал Маусили ушул маселеде фатваны Мухаммад радиаллаху анхунун сөзүнө фатва берди. Ама Абу Ханифадан кандай фатва келген десе, кала Абу Ханифа: юнзаху хатта яглубухум тухрул ма. Качан мынтип өзүң көңүлүңө суу ушу тазаланды дегенге чейин алса болот. Эч бир нерсени бир чектеген эмес, 200 челек, 300 челек деген эмес деп Абу Ханифа айткан. Адамдардын өзүнүн оюнун көпчүлүгүнө амал кылынат деп айтылат экен. Мына ушу менен бүгүнкү фасылыбыздын аягына чыктык, 40 мүнөттөй убактыбыз калды. Эми бизде суроолор бар болсо, мына суроолорго жооп беребиз, себеби мынабу немеден бизге суроолор келип атат. Кийинки сабагыбызда, иншалла, сурул адами вал фараз, адамдын жана малдын жана эти желинген нерселердин кешиктери тазабы, таза эмеспи, ушул маселе боюнча сөз кылабыз. Ва саллаллаху таала хайра халқи Мухаммад ва аля алихи ва сахби ажмаин.